Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүн биз 17 август 2023-жылы биз Кыргызстан бойдон 85 жердин ынтымак оюнуна келип отурабыз. Ысык Көл областы, Ысык Көл районунун Чолпон Ата шаарындагы ат майданында болуп жатат. Ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алысабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Азыр саналуу мүнөттөрдөн кийин обед болот. Обедин эме кылабыз, көрсөтөбүз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, мына ушул келди. Ассаламу алейкум. Комментарий көрүң. Ошол, кудай буюрса, Ысык Көл областында бүгүн жети дубандын, 85 жылкы черине тамак өтүп атат. Ынтымак, достук, биримдик оюну. Азыр 1-2 сааттан обед болот. Жакшы оюн өз неменин угунда өтүп атат, баары жакшы. Общий жети дубандан бир миңдей бала келишти. Кудайым буюрса, жакшы ниетте өткөзүп, узатып алалы деп атабыз. Жакшы, күн ачык, баары жакшы өтүп атат. Рахмат, алла ыраазы болсун. Болобу? Урматтуу туугандар, ошол менен айтайлы, бул жерде үч жылкы, бир кара мал союлуптур. Ошол азыр ол жерде кызмат болуп экен, ошол жерден барабыз. Атакул айтмакчы, пай, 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 совсем сонун болуптур мисалгачы, пай, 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 пай деп. Келгенде арманда, келбегенде арманда. Бул жердечи 85тер. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 85тер. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Кызмат болуп атат экен бул жерде, караңыздар, аябай. Ысык Көлдүн досторунун 85 жылкы балдар бул жерде жакшы болуп жатат, баары жайында, кудай буюрса. Уже азыр бир казан плов даяр, аш даяр, гош даяр айтмакчы. Бул жерде дагы болуп атат экен. Азыр эки казан даяр экен да, эки үч казан. Урматтуу туугандар, 250 килограмм аш басылып атат экен, караңыздар, урматтуу туугандар. Мына аш уже болуп жатат. Алла ыраазы болсун. Бул жерде деле суу. Жалал Абад областы, урматтуу туугандар, Талас, Жалал Абад, Талас экен. Азыр бул жерди көрөбүз. Бул жерди жөн эле жазып коюптур. Мына жер, бул жерде, короче, 18те кыргыз үй жасалыптыр да. Аттары жок экен, аттар баарын тартабыз. Ошол Баткен, Ош, Жалал Абад, жети дубанын балдары келди, бул жерде жүрүшөт. Чүй областы, Ош областы. Ассаламу алейкум. Кызматта балдар отурат. Пай, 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 эми келет. Мен келген жака ал келбейт деп койсун. Мен жүргөн жерде ал жүрбөйт. Ассаламу алейкум, ишиңизге ийгилик. Берекесин берсин. Nasıl турган жакшы. Урматтуу туугандар, караңыздар, бул жерде айтып кетерчи нерсе, мына водовоздон суу алып келиптир, пожарный келиптир, скорый келиптир. Бул жердечи, бул жерде абдан сонун болуп атат, караңыздар. Кызмат, алла ыраазы болсун. Бул жерде 85тер жакшы уюштуруптур быйыл. Ошол жерге биз демөөрчү болгон немелерди айтып кетсек, Каймоз клубу жана Мурза Найман клубунун тренери Аббас жана Каймоз клубунун директ немеси, Каймоз клубун уюштуруп жетектеген жана тренери Абдусалам уулу Махмудтан алла ыраазы болсун. Ушул бизди спонсор болуп жөнөттү бул жаккачы. Дайыма иштерине ийгилик, Аллахым өзү колдосун демекчибиз. Ассаламу алейкум. Түштүк тамагыңыздар таттуу болсун. Түштөнүп туруп. Баткен областы. Түштүк тамагыңыздар таттуу болсун. Оштук достор. Туугандар, азыр 5-10 мүнөттөн кийин кудай кааласа тамак даяр болот экен. Көрүшкөнчө тынч болсун, аман болуңуздар. Дагы Аллах насип кылса, көрүшөбүз. Бизди үзбөй көрүп туруңуздар.